Ассалам алейкум, туугандар. Мынакей, ромашка аттуу кунажыбыз чыкты. Машалла, көз тийбесин. Швиц кунажы. Машалла, мынакей ромашка. Биринчи туутунда 25 литрге чейин сүт берген уйду көргөнсүңөр, туугандар. Азыр экинчисин тууйт экен булчу. 6 ай бооз экен кайра. Мынакей кунажы. Ромашка аттуу кунажыбыз. Машалла, көз тийбесин. Мынаны караңыздар, туугандар. Мына запастарын карагыла. Мынакей. Данный момент 12 литр сүтү бар дейт. 10-12 литр железно дейт. 6 ай бооз экен бул кайра. Мынакей. Мынакей, машалла, көз тийбесин. Мына караңыздарчы. Мына. Швицтин швиці мына. Данный момент 12 литр сүтү бар дейт. Кудай буюрса. Мына экинчиси. Экинчиси деле аябай күчтүү. Ала кунажын экен. Мына караңыздарчы, бул деле экинчисин тууйт экен. Мына. Мына желиндерин караң буларды деле. Азыр 5-6 литр сүтү бар экен. Жаңы тууганда 15 үстүндө берген дейт буну. 15 үстүндө берген. Запастары жакшы экен. Бул экөөнө деле швиц коюлуптур, швиц. Швицтен качыптыр буларчы. Мынакей. Машалла. Бүгүнкү күн чыгарылышыбызда өзү 3 кунажын чыгарабыз. Үчөө тең экинчи тууттар. Бирок ромашканы карап коюңуздарчы. Данный момент 12 литр сүтү бар. Жаңы тууганда дейт. 25ке чейин берди дейт. Сүткө иштегендер коркпой келип алсын. Бою деле орто бою экен да булчу. Бирок мына сынды караңыздарчы. Сандан сапатка деген ушул да мына. Азыр мынаны бир эки нар жак бери жактарын көрсөтөбүз. Тиштери төрт тиш экен мунучу. Жаш нерсе экен да. Малдыкачы аябай күчтүү. Алыс сапарда көргөндөр, мынакей. Кунажынды мынабысын колдон чыгарбагыла. Аябай сапаттуу нерсе экен. Мына. Машалла, көз тийбесин. Ромашка аттуу. Мунусунун баасын 195 миң сом суралат. 195 миң сом. Мунусунун баасын, машалла, көз тийбесин, 155 миң сом суралат. Мынакей тамай нерселер. Чындыгында тамай нерселер. 155 миң сом. Кайра бооз варианттар. И сүткө иштейм дегендер. Кайра швиц куюлган. Мынакей жөндүү баа болду 155 миң сом дечи. Булар тез эле чыгып сатылып кетет го дейм. И үчүнчүсүнө азыр көрсөтөбүз. Үчүнчүсүнө эме экен. Бир дагы швити бар экен. Ал швити 8 айга жакын болду дейт. Азыр мынакей ал швитти дагы көрсөтөбүз үчүнчүдө. Азыр ромашканы кайра кайра тартып атам. Үчүнчүсүнө азыр көрсөтөбүз, туугандар. Мынакей үчүнчүсү ушундай болгон швиц экен. Мына. Көрүңүздөрчү. Төрт желиндей тамай дейт. Мына ушундай тамай малдардан калбаңыздар, туугандар. Мунун баасын 165 миң сом сурап атат. Бул деле швицке коюлган, швицтен токтогон дейт. Азыр буну бир четтен мына ромашканын желиндерин, аркын желиндерин тартып көрсөтүп беребиз. Ромашканын желиндери аябай жоош экен уч. Чындыгында мынакей. Төрт желиндей. Үчүнчү желин. Төртүнчүсү. Мынакей. Көрсөтүп койсок болот. Аябай. Швицтер көзү ушундай сары болот да. Мынакей, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Мунусун деле.